Бүгүн өкмөт үйүндөгү маалымат жыйынында өлкөгө келген гуманитардык жардамдар жана ошондой эле Кыргыз өлкөсүнүн башка коңшу мамлекеттерге көрсөткөн жардамы тууралуу маалымат берилди. Өзбекстан Республикасынын Сардобин баягыл суу сактагычы жарылып кетип, бир топ ошол жерде жарандар үйсүз калып, талаа эгиндери бир топ жабыркаган. Ошонун негизинде 8 майдагы 165 буйруктун негизинде 15 771 900 сомго жардамдар көрсөтүлдү. Бул жардамдар 13 000 000 Өзбек Республикасына, 2 681 900 сом Тажикстан жана Афганистан Ислам Республикаларында жайланышкан биздин этникалык кыргыздарга жардам берүү боюнча чечимдер чыгып, бул жардамдарды биз жер жерлерине жеткирдик. Өзгөчө кырдаалдар министрлигине эл аралык уюмдардан 9 000 000 сомдук гуманитардык жардам келген. Анда жеке коргоочу каражаттар, хлор, гигиеналык каражаттарды жардам катары беришкен. Мына ушул илдет башталгандан бери биздин мамлекетибизге, ошондой эле бизден башка мамлекеттерге бир топ гуманитардык жардамдарды жеткирүү, келген гуманитардык жардамдарды жерлерине адрестүү түрдө жеткирүү милдеттери коюлган. Мен ушул эл аралык уюмдардан жалпы суммасы өзгөчө кырдаалдар министрлигине 9 000 000 сомдук ушул коронавирус илдетине каршы күрөшүү үчүн жеке коргонуш каражаттар жана дезинфекциялоо иштерин жүргүзүүгө хлорлор жардамдар келди. Ошондой эле өлкө ичиндеги ишканалар жана жарандардан дагы жардамдар келүүдө. Жеке менчик ишканалардан, ошондой эле биздин жарандар тарабынан жана мамлекеттик мекемелер тарабынан өзгөчө кырдаалдар министрлигине дагы бир топ жардамдар берилди. Буларды айтып кетпесек болбойт. Бул коргоочу костюмдар 3 000 дана, медициналык беткаптар 50 000 дана, бул бир жолу колдонулуучу медициналык беткаптар, кол каптар 8 000 жуп, коопсуздук көз айнектери 900 дана, термометр 135 дана, хлор 14 850 кг, антисептик 28 550 кг, күйүүчү майлоочу материалдар 1 060 литр тегерегинде. Ошондой эле өзгөчө кырдаалдар министринин маалымат жыйынында күндүзгү жана түнкү стационардык пункттарга жаткырууга жалпы 29 337 орун даярдалганы маалым болду. Оперативдик штабтын тапшырмасынын негизинде республиканын аймагындагы обсервациялык орундарды госпитализацияга даярдоо иштери жүргүзүлдү. Тутан Мелисов, Азамат Жапаков, Ала-Тоо 24.